Бир адам жаңы унаа сатып алат. Эртең менен туруп гаражына барса, 7 жаштагы кызы колундагы мык менен унааны чиймелеп, ага кандайдыр бир нерселерди жазып жатканын көрөт. Ачууланганынан ал дароо эле жаш кызынын манжаларына уруп жиберет. Ушунчалык ачуусу келгендигинен жада калса кызынын манжаларын сындыра урганын өзү да байкабай калат. Бир аз убакыт өткөндөн кийин өзүнө келген ата кызынын манжаларын көрүп, аны доктурга алып барат. Рентген нурлары жаш кыздын манжа сөөктөрү майдаланып кеткендигин жана аны кесип таштоодон башка арга жок экендигин айтышат. Операция аяктап, атасы кызынын жанына кирет. Көздөрү балбылдап жанган кыз атасына карап: «Ата, эми кайра манжаларым өсүп чыкса, эч качан сиздин унааңызга тийбеймин», – дейт. Кызынын бул сөздөрүн уккан ата өз унаасынан өч алуу максатында оорукананын сыртына чыгат. Ал унаасынын жанына келип, алдыңкы эшиктеги кызы чиймелеген жазууларга көзү түшөт: «Ата, мен сизди жакшы көрөм, мен сизди жакшы көрөм».